Командир, иш чатак. Эмне болду? Сыртта турган танканын соляркасын ичип алдым. Эмне? Танканын соляркасын ичип алдым. Өлүп калбаймынбы? Эми өлүм баарыбыздын башыбызда бар. Баарыбыз бир күн эмес, бир күн өлөбүз. Ошондо Бирок Ошондо мен эмне кылып койдум, командир? Дастан, Кымбат, короче десеңер, кечээ күнүчү жамгыр жаап аткандачы сыртка чыктым деп кой. Сыртка чыксам, сыртта сап сары чач деп кой, кыз. Прикинь, мындай, прикинь. Анан кыз жамгырда турат деп кой. Анан үшүп атам деп атпайбы. Анан секин майли дедим, үйгө алып кирдим. Үйгө алып кирип чай бердим, биринчи чай бердим. Чай ичип отурсак эле, баягы кызчы дагы үшүп атам дейт деген. Экөөбүз эле, эч ким жок башка. Прикинь, экөөбүз эле, эч ким жок. Анан эмне кылдың, эмне болду? Анан күнөө кирип кетип, бир аз дагы келсем, баягы кыз дагы үшүп атам дейт деген. Үшүп атам дей берди да. Ай, анан кийин коньяк алып келдим анан. Коньяк алып келип, коньяктан койдум. Эми коньяк ыстабы дедим да. Анан иштиңерби? Анан ичкен эмне болду? Уксаң сен элечи. Коньякты ичти. Айтсаң эми да, тез тез. Коньякты ичти. Коньякты ичкенден кийин, анан кийин баягы кыз дагы эле үшүп атам деп кой. Үшүп атам дей берди кеч кеч. А мен түшүнбөйм да. Түшүнбөйм. Экөөбүз башка. Кантип ошону уста албадың? Экөөбүз, башка эч ким жок. Анан кийин Айтчы эң тез тез. Коньяктын шар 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 Айтчы чоз. шар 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 шар. Уксаңар, достор. Айтсаң адамдын баары. Достор, уксаңар. Коньяк шар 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 шар. Айтпайсың, эмне? Ананчы ойгонуп кеттим да. Болду сен айтасың. Точный ряд батареи назначайте. Джуну по батарее, дневальный по батарее. Количество смен дневальных батареи определяется номером части. Эмне болду ошо? Ал. Мен кызматка келе берсем, мени бир жыл күтө албайм деп Америкага кетип калыптыр. Снаряд батареи дневальный по парку могут ложиться Эмне болду, катпа чалышы? Жазам деп атат, жазам деп атат. двумя снаряженными магазинами. Жазам, бирок качан келе айта Порядок элек болчу. обращения с оружием, а также его применение солдат. Бирок ошондо кат келди да, ошо кат Соответствует менде. требованиям устава. Досум, бер, досум. Дежурный по парку, дежурный по КПП, дежурный по штабу части назначены из числа сержантов, помощник дежурного по контрольно-пропускному пункту, дежурный дневальный подразделения, кроме военнослужащих женщин, входящих в состав суточного наряда, вооружается штыками, ножами в ножнах, Мен окуй албайт экенмин, сен окуп берчи. должен находиться Так, силер жаңы келген жоокерлерсиңер да. Так точно. Жоокер деген карышкырдай сүрдүү, тайманбас, күчтүү болуш керек. Билесиңерби? Силерге суроо. Карышкыр бир түндө канча кырды ашат? Эй! Карышкыр деген бир түндө жети кырды ашат, жети! Бир түндө жети кыр жөө. Катардагы жоокер, кир. Катардагы жоокер Осмонов сиздин буйругуңуз боюнча келди. Так, Осмонов. Мен. Жоокер деген баарын билиш керек. Сага суроо: Кыргыз Республикасынын биринчи президенти ким болгон? Акаев. Ооба. Кыргыз Республикасынын желегинин түсү кандай? Кыпкызыл, анча мынча сарылар бар. Так, о, сырттагы машина эмне жүрбөй турат? Нивабы? Ооба. Бензин жок, жолдош командир. Азамат, туура, чыга бер. Жарайт. Айт, айым, айт, мен эчтекени даярдаган жокмун, айт. Не деди? Сасман экен. Биринчи суроосуна Акаев деп жооп берет экенсиң. Так, биринчи суроо Акаев. Экинчи? Экинчи суроо: кыпкызыл, анча мынча сарысы бар. Кыпкызыл, анча мынча сарысы бар дейм, э? Болду. Үчүнчү суроосу: бензин жок деп коесуң. Бензин жок. Бензин. Үчүнчү жокпу? Үчүнчү жок, бензин жок. Өзү үч эле суроо берет экен, айда. Так, сен Рустамсың да? Жок, Акаев. Акаев. Сен жинди пинди эмессиңби? Кыпкызыл, анча мынча сарысы бар. Эй, чык эшикке! Э, бар, чыкса эшикке. Бензин жок, жолдош командир. Э, тургуаларбы? Мына, апа, алып келдим. Жакшы дагы сиздин жаныңызга келдим, апа. Жакшы кылдың да, балам. Курсагым ток жүрөм. Элдин балдарын карасаңыз, сыртта чуркап жүрөт. Кашыкты эмне көтөрүп алдым мен, апа. Апа, бүгүн жокерлерге гречка бердим эле. Андан кийин, балам? Жешпейт. Аябай даамдуу тамак болгонду. Билбейм, эч ким жебей эле, мени карап эле. Ошол жокерлерге гречка берсем, жешпейт, баары эле мени мынтип жини келип карап атат да, апа. Балам, аларга кандай кыйынчылык менен бышырып бергениңи айттыңбы тамакты? Гречканы бышырыш керек беле?